Ош облусунда президенттик жана референдумга карата өтүлүүчү шайлоого жарандардын тизмеси жана шайлоо участоктору даярдалды. Номер 2 форма жоюлгандыктан ар бир жаран паспортунда көрсөтүлгөн аймактан гана добуш бере алат. Шайлоо комиссиянын мүчөлөрүнө ошол күнү нөмөтө турган ички иштер кызматкерлерине, аскерий бөлүктөрүнө кайсы ошолорго гана уруксат берилди. Кайсы шайлоо участогунда болсо, ошол шайлоо участогуна тизмеге киргенге. Ал эми башка шайлоочулар бардыгы кайсы жерде катталган болсо, паспортундагы каттоосу кайсы жерде болгон болсо, ошол гана жерден барып шайлоого укуктуу болот. Ал эми ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарга да атайын шарттар каралган. Пандемияга байланыштуу шайлоочуларга антисептикалык каражаттар жана маскалар даярдалган. Ошондой эле шайлоо күнү 2 бюллетен болот. Президенттик бюллетендин түсү ак болуп, референдум үчүн көк түстө болуп 2 урна коюлат. Андан сырткары албетте автомат саналыч урнада тургандагы шайлоо комиссиянын мүчөлөрү дагы адашпаш үчүн көрсөтүп турушат. Автоматтык саналыч урнадагы адашып салып алган болсо, ал бюллетенди кабыл албай калат да. Демек түшүндүрүү иштери ал жерде мындай адашып кеткенге деле мүмкүнчүлүк болбойт. Деген менен буга чейинки шайлоолордо добуш сатып алуулар административдик ресурсту колдонуу болуп келген. Мындан улам бул шайлоодо бардыгы элге ачык айкын болуп, өлкөнүн келечегин чечүүдө туура кадам жасап, мыйзамсыз аракеттер орун албайт деп ишендирип жатышат. Буга чейин биз жанагыл башыбыздан өткөн, мамлекеттин башынан өткөн тарыхый процесстерден сөзсүз сабак алышыбыз керек. Биз канчалык деңгээлде шайлоону ачык жалпы элдин добуш берүү укугун чектебей, эч кандай басым кылбай жакшы өткөрө турган болсок, ошончолук шайлоодон кийинки, референдумдан кийинки саясий абал ошончолук туруктуу болот. Буга чейинки окуяларды эске алып шайлоо мыйзамына өзгөртүү киргизилген. Анда мыйзамсыз көрүнүштөр боюнча атайын топ иш алып бармай болгон. Мыйзамда белгиленген тартипте 2 күндүн же 3 күндүн ичинде каралып чаралар көрүлүш керек. Анан өткөн шайлоолордо бул маселелер сөз менен көп айтылды, бирок иш жүзүндө биз жыйынтыктарды көрбөй калдык. Ош облусунда 512 шайлоо участогу иштейт. Ал эми шайлоочулардын саны 725 002. Шаар боюнча 78 аймактык шайлоо тилке даярдалып, шайлоочулардын саны 151 115 болгон. Ошондой эле 8 январдан баштап Ички иштер министрлигинин кызматкерлери күчөтүлгөн тартипте иштеп, Кыргызстанда президенттик шайлоонун маалында коомдук тартипти 11 миңден ашуун милиция кызматкери көзөмөлдөйт. Алмагүл Эркебай кызы, Бекмамат Султанов, 7 канал, Ош.